Алды менен могу жерде жеңелер отурат, келиндер отурат, кыздар отурат. Эртеңки келе жаткан майрамыңар кут болсун. Мен ичимдегини айтсам, мага кошулуп ыйлайсыңар. Сыртымдан билесиңер, Зайылдын батыры комуз үйрөттү, кыяк үйрөттү, тиги өлкөгө барды, бул өлкөгө барды, Кубатов экөө ээрчи шыбырдап жүрөт. Мындай сырткы дүйнөмдө силерге көңүлдүү көрүнгөн менен, бу ички дүйнөнүн кыйналганы жаман экен. Мана мен бир аз бу аким отурган жерде кичине кыпчый кетейин. Какен, зарыл барсыңарбы? Каякта отурасыңар? Барсыңарбы? Бизде шаттык кайсы жылы башталды эле? 75. 75-жылы шаттык ансамблин түзөбүз деп Акназаровдун демилгеси менен түзүлдү. Ушул жерден ал кезде эки эле машина бар болчу. Сыдыбаев Керимде, Шабдалиев Казыда гана, машина жок. Ушул жерден жөө барып, кайра Шалпаев Кочкордон жөө келерди. Ошондо анча мынча чала бала комуз билген комузчуларга маш ботойду жок. Я тетерчеткен кайсы Жок, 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 жок. Кара өзгөй. Экөөнү үйрөтүп профессионал акыбалга жетти. Бир күнү туугандарымдан бирөөсү кайтып кетип, топурак салып барбай калсам, экинчи секретарь Батый Сапарбаева аябай ачык сүйлөдү. Ошону менен Югославияга ыйлап туруп кала берген. Мына ошондо Шаттык ырби ансамблинин эң кыйын ырчысы Какен Тыныбекова күйөөгө тие элек эле. Мына кемпир болуп отурат. Зарыл Нарымбаева бийчилер тобунун лидери эле. Мына басканда түз баса албай калды. Андан бери канча заман өттү. Ошондон берки ушул таяк кармап калганга чейинки акыбалымды мен адабий тили менен бир сүйлөмгө батырала турган болсом, анда эч суу барбаган, эч кимге кереги жок, каңгыраган какыраган тараага айланып калган болчумун. Элим сүйүп турган менен, элим каалап ырдап турган менен бир да жолу жетекчиликте мен жылуу сөз уккан жокмун. Бүттүм да мен ошону 75ке чыктым. Өткөндө аким чакырды, бардым. Какыраган талаага гүлдөндүрүп чыгарды. Мен акимчиликтен эмес, жакшы көргөн бир тууганымдын үйүнөн чоң сый көрүп чыккандай болгом ошондо. Эмне дейин, Курманбек, бала бакараң менен аман бол, биз туугандарың менен аман бол, биз туугандарыңдын жакшылыгына, жакшылык кабарына барып тур. Көңүлүңдө эмне тилегиң болсо, жаратканым ошого жеткирсин. Ат жалаң кайда бурсаң дагы сени дайым ийгилик коштоп жүрсүн, ийгилик коштоп турсун, кызыр жолосун. Ушул туулган айылымда туруп, момунчага туугандарымдын алдында сага ыраазылыгымды билдирем. Ыраазымын, Курманбек, ыраазымын. Ыраазымын. Талгар, Союз, айланайындар, бала болсоңор дагы Карыган чалдын кадырын көтөрүп турасыңар. Ыраазымын, тилегиңерге жеткиле. Ушул мен жөнүндө жакшы идеяны айтып койгон төмөнкү мектептин директору Бакировго, ошонун сөзүн колдоп чыккан жалпы депутаттарга ыраазымын. Элиңердин урматына татыган адамдар болгула, элдин ишеничин аткара көргүлө. Асакан баштаган, Мыкы баштаган сакалдуу туугандарыма, ушул мааракеге кошо тызылдап жүгүрүп жүргөн инилериме, инилерим менен кошо жарышып жүргөн ушу келиндериме ыраазымын, айланайындар. Мени эли бар кишидей кылып койдуңар, журту бар кишидей кылып койдуңар. Тулпар сөөгүн кордобойт деген ушул. Эми менин ком четкенимди силер мындай укканыңар менен алдыңарга чыгып комуз чертип бере эле келем. Мен комуз чертип берейин дагы, шакиртим макул, азыр кое тур. Анан шакиртим улап койсун, мен атайын бирөөнү алып келдим. Анан андан кийин менин канчалык деңгээлдегимди, акыңага экенимди директорум айтып берет.